Кимде ким бир күндө 100 жолу "Субханаллахи ва бихамдихи" деп айтса дейт, айырмасы жок, 100дү бөлүп айтасыңбы, чогултуп айтасыңбы, эртең менен айтасыңбы, кечинде айтасыңбы, 100 айткан болсоң, ушундай болот деп атат да. Бирок жакшысы эртең менен айтканың, анткени ошол 100 айткандан кийин башталат да жанагы нерсечи. Ошого эрте бүтүрсөң, дагы башталат деген сөз да. Мисалы үчүн, жанагы сага бирөө айтты да: "Мен очки сенден сатып алдым, көз айнек", — десең, "100 сом", — деди. Төлөп бүткөндө алып кете бересиң дейт. Ошого 100 сомду төлөй бересиң, бирок бүткөндө алып кетесиң да, сразу төлөсөң, сразу алып кетесиң деген сөз. Ошон үчүн качан айтсаң жарай берет, бирок эртең менен туруп, багында сразу айта турган болсоң, жанагы берилген убада сразу башталды. Бул айтат: "Хуттат хатаяху", анын күнөөлөрү кечирилет, жуулат дейт, деңиздин көбүгүндөй болсо дагы дейт. Деңиздин көбүгү көп.